Эми мен айтайын деген оюм башка да, Венера Калбековна. Мына бул жерде Тышкы иштер министрлиги, Социалдык коргоо министрлиги, миграция сиздерде. Кыргыздар жатпагандай түрмө калбады дүйнөдө, бүт жерде. Могул жерде частный жанагы компаниялар, фирмалар, сиздер де отурбайсыздарбы? Европанын баардык өлкөсүндө кыргыздар түрмөдө жатат. Мына Бельгияда эки кыргыз жатат, Голландияда төрт кыргыз жатат, Литвадагы жанагы трак айдагандардын иш таштоосу, сиздер жакшы билесиздер, иш таштады. Алар частный компаниялар менен келишим түзүп барып, жүздөгөн биздин жарандарыбыз иш таштабадыбы Литвадачы? Жардам билбейм эми, сиздер балким берип аткансыздар, мен сиздерге эч кандай бир дооматым жок. Мен элчиликке чалдым, элчиликке, Бельгиядагы элчиликке чалдым: «Эй, могул жерде эки кыргыз жатат, могул жерде төрт кыргыз жатат, эй, карайлычы, бир барып кабар алып койгулачы», — депчи. Италияда кыргыз жатат, Грецияда кыргыз жатат, бүт жерде жатат да. Мисалы, алданып барышып, мына Грецияда жаткан кыргыздарга баардык элчилик, мына Тышкы иштер министрлиги отурасыңар. Туркияга карайбы десең, Москва карайт дейт алар. Москвага чалып, биздин элчилик Греция силерге карайбы десеңер, жок, Италия карайт дейт. Италияга чалсаң, бизди тааныбайт алар дейт. Мына биздин жарандарды мына ушинтип дүйнөдө тентитип, ондогон жарандарыбыз эмес, жүздөгөн жарандарыбыз, тилекке каршы, жанагы абактарда жатат. Мына ошол боюнча Тышкы иштер министрлиги, сиздер абдан катуу иш алып барышыңар керек. Мына Бельгиядагы элчиликке рахмат, мына барып кабар алып. Голландияда жатат да биздин кыргыз жарандарчы, көздөрү жалдырап, ушу төрт дубалга камалып отурушат. Анан мына ошондой учурлар көп. Анан Венера Калбековна, мына как дал ушул Орусиядагы биздин мекендештерге болгон мамилени дагы көрдүңүздөр. Ализа Карыпбековна, кечээ жөн эле мындай такси айдаган, ашпозчу болуп иштеген биздин мекендештерибиз мончодо жөн эле барып эс алып аткан жеринен суроо сопкусу жок, жөн эле ОМОН менен жанагы дружинниктер келип, жапайычылыкча, зөөкүрлөрчө сабап, биздин жарандарды жөрмөлөтүп, ошол жерде кордоду. Мына Азаттыкка чыккан биздин жарандардын интервьюларын да окуп чыктым азыр мен. Жанагындай ачуу калемпирлерди жарым килограмм жедирди дейт жөн эле. Эмнеге десе, силер бизге жакпайсыңар деп. Эмне бул стратегиялык өнөктөш, союздашпыз деп ЕврАзЭСте отурабыз, биздин жарандарды аябай мындай жапайыларча кордоп атпайбы? Эмне, миграция боюнча эмне министр сүйлөштү, ким эмне реакция кылды? Мен Тышкы иштер министрлигинин эмесин окудум, жанагы реакциясын. Андай болбойт да, мындай андай кылбагыла да. Силер чакырбайсыңарбы элчини, нотаны карматпайсыңарбы колуна? Эмне үчүн биздин жарандарды мына ушундай кылат? Сиз айтып атасыз, 70, тиги Орусиядагы биздин 70 000 мигрантыбыз ошондой кордогон жок, кайтып келгени жакшы. Мына ушул жерде иштесин. Ошентип кор болуп, мына ошентип жанагындай жерде тамекилердин баарын бырчалап, жанагы оозуна жедирип атат биздин мигранттардычы. Эми мынчалык элибизди мындай тентиткенибиз аз келгенсип, мындай кордолсо, унчукпай тымпыйып отурганыбыз болбойт да. Тышкы иштер министрлигинин реакциясын көрдүм мен, ушундай болду деп маалымат берип коюп. Ал маалыматты элдин баары билет. Ошентип кор болуп, ошентип Орусияда жүргөндөн көрө өзүнүн мекенибизге кайтарганыбыз жакшы. Анан Тышкы иштер министрлиги мына элчини мына бүгүндөн калбай Орусиянын элчисин чакыргыла. Силер чакырып, нота карматыш керек. Бул эмне деген бул мамиле биздин жарандарыбызга? Орусиядагы кордоп атпайбы? Мисалы, Миграция министрлигинен бир реакция көргөн жокмун. Министр эмне үчүн билдирүү таратпайт ушуга чейин? Эмне үчүн Орусиянын министрине чалып айтпайт? Мисалы, сакалдарын кыркып атат ошол жерде. Мына менде бир 50дөн ашык видео жөнөтүштү бүт ошол жерде ишкер балдарчы. Спорт залда, кыргыз ишкер ачкан спорт залга кирип алып, уруп, ошол жерде биздин жарандарыбыздын кабыргасы сынып, ээктери сынган жарандарыбыз бар. Арыз жаза албай коркуп отурушат. Мына сүйлөшсөк, ыйлап атышат, арыз жазсак, бизди ушинтет деп. Эми эмгек, социалдык коргоо министри, тышкы иштер министри, эмне кылып отурасыңар? Мен билбейм, эмнеден коркосуңар? Жообун бериш керек аларга. Эмне, эгемендүү өлкөбүз биз, анчалык мындай мамиле болбойт могул жерде. Ошондуктан мына бүгүндөн эгер кеч калсаңар, билбейм, бул министрлердин баардыгынын анда кызмат ордун карашыбыз керек биз. Андай министрдин эмне кереги бар бизге, папка көтөрүп жөн эле жүрө берген министрлердин? Тең ата сүйлөшпөйсүңөрбү барып? Мен мындай таң калам да ошого. Мына камакта жаткан балдар боюнча, мына трак айдагандар боюнча Тышкы иштер министрлиги тез арада жообун бергилечи ушулар. Эмне болду буларга? Жөн эле мындай бир күнөөсүз да. Күнөөлүү болсо мейли, жанагындай кээден маңзат менен кармалып калган же жанагы адам өлтүрүү боюнча болсо, мисалы, оор кылмыштар, аны түшүнсө болот. Эми анча мынча көпчүлүктө ката кетирген адамдар болот. Бирок мобул Бельгияда, Голландияда, керек болсо ошол мына Африка өлкөлөрүндө, Нигериядан бери кыргыздар жатат түрмөлөрдөчү. Анан сиздер барып карап атабыз деп атасыздар. Эми балким, карап аткан болушуңар да мүмкүн. Бирок бул жерде биздин өкмөттүк органдар жеке менчик компанияларга, фирмаларга таштап койбой, иш кылыш керек да. Мен мына конвенцияны карап чыктым, ошо эл аралык стандарттарга туура келтиребиз деп атпайбы бул жердечи. Ошондуктан менимче, Венера Калыбековна, мен ойлойм, палатага чыгарсак, ошол жерде дагы бир миграция тармагындагы маселелерди ушул шылтоосу менен бир мындай кенен талкуулап алсак, жакшы болот эле. Рахмат.